Мугалим. Ал ким өзү? Кандай адам? Ар бир замандын өзүнө жараша мугалими болот. Бул сөз азыркы мезгил үчүн айрыкча чоң мааниге ээ. Анткени бүгүн мектеп да түп тамырынан кайра түзүлүү тагдырына туш келип, заманбап окутуунун методикаларынан артта калбай, өз өнүгүүсүнүн кыйла кыйын кезегин баштан кечирип жаткан кези десек, жаңылышпайбыз. Баарыбыздын башат тамырыбыз, асыл ой тилектерибиз, жетишкен ийгиликтерибиз биринчи кезекте мугалим жана мектеп менен байланыштуу. Элибиздин руханий байлыгы мектеп аркылуу калыпка салынары да белгилүү. Андыктан адамдардын жан дилине илим билим үрөөнүн сээп жаткан, жаркын максаттарга үндөгөн мугалимге кандай алкыш айтсак да жарашат. Окуучуларга мектептеги эң маанилүү кубулуш, эң үлгү болоорлук сабак, эң жагымдуу мисал бул биринчи кезекте мугалим. Эң кыйын, чечилбеген түйүнү көп түйшүктүү маселенин чечимин оңой жол менен жалгыз гана мугалим таба алат. Мугалим жөнүндө ода. Көрсөм дагы тоонун тунук улагын, көрсөм дагы жаздын күлгүн убагын, сезимимде булак, жаз, күн сен болуп, жүрөгүмдө тиккен кызыл тууларың, көз алдымда кыроо чачың басканың, кыял жорук шашпай сулуу жазганың, мен балапан канат жайсам алыска, өзүң болдуң кең жол учар асманым. Көз алдымда сылап маңдай күлгөнүң, күчү жарып сепкен үрөөн гүлдөрүң, алпеңдин алгач бетин ачып мен алесинде аны жаттап билгеним. Бир өзүңдө бүтпөс дүйнө барчылап, караар элем кыял күүсүн камчылап, акылдуу бол, алдактуу бол дегениң, сезимимде күйүп турган шамчырак. Жан шооласың жаркып чыккан булуттан, көл дайрасың көлкүп чыккан туюктан, жакынымсың, ардагымсың, унутпас жүрөгүмө тарбияны уюткан. Көрсөм дагы энекемдин мээримин, көрсөм дагы далай өмүр шергин, бирок али көз алдымдан кете элек билим берип жакшы көргөн мээримин. Урматтуу кесиптештер, баарыңыздарды кесиптик майрамыңыздар менен чын дилден куттуктаймын. Эч качан оорубастан аманчылыкта жашоонун жыргалын гана көрүп, узак өмүр сүрүңүздөр. Сиздерди терең урматтоо менен Жапаров атындагы орто мектебинин физика мугалими Кудайбердиева Кундузай Кумарбаевна.